Çorba işkanası bugünkü günde iyilikti iştep başladı. Bu jakta Aska brendi menen 4 türlü produksiyalar çıkarılat. Bu produksiyalar içki rynokka jana eksportka bağıtталган. Brend keçi programmasının bu çıkarılışında Dal Ушул işkananın öndürüşü menen кенен тааныштырабыз. İyilikti çarba жоопкерчилиги чектелген коомунун Бишкек шаарынын аймагында иштеп жатканына 2 жылдан ашты. Бул вакыт аралыгында Аска бренди менен чыгарылган продукциялар ички рынокто ордун таап, жакын арада экспортко чыгарылганы турат. Жакында эле жаңы имаратка көчүп, заманбап, мыкты шартта иштөөгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ишкана толугу менен Туркиядан алынып келинген автоматташтырылган жабдуулар менен жабдылган. Бул жакта учурда 4 түрлүү продукциялар чыгарылып жатат. Нан, кебап, бургер, татту токоч жана башкалар. Жогорку сорттогу ундар алынат жана камыр атайын аппараттын жардамы менен жоорулуп, адам күчү деле талап кылынбайт. Нан өндүрүшүндө эң биринчи ундан башталат. Бул ун аябай качественный, лабораторияда өтүлгөн ундан алабыз. Алган унду биз текшерүүдөн өткөргөндөн электен өткөрөбүз, мука просеивательден. Мука просеивательден өткөндөн кийин бул тест эмес, бул жака түшөт. Бул жактарына жакынырак көрсөк болот. Бул жака ун салынат, дрож, туз, суу, жакшыртмалар салынат. Андан соң биякта 15 мүнөт камыр айланып даяр болот. 15 мүнөт даяр болгондо эле бул линейкабыз бар, Турциядан алынган. Бул линейканын бункерине салынат. Бул бункерден камырдын өз грамм менен бөлүп Kançalık razmer, kança gram gereken çıkarıp verip. Bizge uşunda dayar kamırlar çıkart, uşulardı. Biz mündip getireviz. Tüldü. Karap. İçineki o kalat da uşulardı dayar. Norması menen çıkkandardı uşu getirip turabızda. Lişni kamırlardı alıp. O adayıva ile udomni, jakşı bolup kaldı, murun kolgo eme bolchu da. Azır maşinka menen bar dayar. Ayabay kandai ile jakşı udomna bolup kaldı da. Andan soň bul lentaga kedet. Bul predrastoyочный lenta. Bul eme bayağı kamırdı aylandırıp içinden es aldırıp öz tabına keltirip anan dalşıl teska rastatışını lentaga kedet. Bu test araskatkadan kamırdı bizge gerekli formaga çıkarıp verip. Azır ve niye çasaladık azır? Azır uçurda biz hamburgerin nanı çıkarıp atarız. Bu lenta özü çıkarıp, özü liske çürüp, dayardap çıkarıp verip. Önce adam güç hareketi talap kurmayken de avtomatik durdu. Ne, azır biz oşoğu Raiski fondun güçü menen, oşoğun jardam menen, oşoğun mekanizme geldik. Ва киш колун азайтуу көчө механизм түрүнө өтүүгө. Тияктан камырлар ушундай формадан линияга түшүп келе берет. Линиядан бөлүкчөлөр менен бияка келет. Бияктан биз ушундай линия менен келип, бул ячейкаларга түшөт, астында формалар турбай, ошака түшөт да. Анан мындай түздөп турабыз, кээ бирөөлөрү мындай ар кандай кыйшык болуп калат да. А так, в общем, жумушубуз жеңил эле да. Мындай жардамдашып турабыз да момундай машинкагачы. Буга чейин деген ручной иштечи элек да, баарын колдо жасачу элек, эми пол автомат деген сыяктуу да, бул полный автоматика болуп калды, жеңил болуп калды да биздечи. Мындай биздин жумушубуз жеңил деп, мына ушундай кээде жардамдашабыз да мына машинкагачы мындай кылыпчы. Мындай болуп калат, ар кандай болуп калат. Мындан соң бияктан уже бизге керектүү размер чыгып Диске салынып, шпилькага салынгандан кийин расстойкага киргизебиз. Бул расстойкада камырды көп турат. Мунун ичине определённый технология менен коюлган нымдуулук жана жылуулук болот. Бул расстойкага жаңы эле кирген бул сэндвичтин аны экен. Канча турат бул жокпу? 40 мүнөт. 40 мүнөт ичинде даяр болуп чыгат. Бул баардык этаптардан өткөндөн кийин камыр бышырууга жөнөтүлөт. Атайын мешке 15 мүнөт кармалгандан кийин нан даяр болуп чыгат. Бул расстойка нан көтөрүлгөнө көпкөнө жардам берет. Бул расстойкадан алып чыгып анан бул печкага кирет да бул. Нан көтөрүлүп даяр болгондон кийин.
Açkan açıp. Eşkin Japan'dan otomatikte yüzüyoruz. An otomatikte par veriyor da bu. Az 19 metre daha düşecek. Ben gato edebilirim. 280 biraz daha düşer. Deden ben önce начинка alıp майонез şu alıp içine начинка салынгандан önce упаковкага даярдап лентага салынат. Лентадан түшкөндөн даяр пакетке кийилет. Ага да упаковка керек. Бул жерден сразу датасы басылат. Бүгүнкү чыгарып аткан күн и бүтөр күнү. Бактан соң уже даяр упаковкасы чыгат. Бул биздин азыркы жаңы келген заманбап техникабыз. Мурумунун барын колго жазатыбыз, даталарын колго басып. Азыр бизге жеңилдик болуп калды. Мунун даталарын дагы колго басып. Азыр бул заманбап техника өзү басат даталарын барын. Bizde ayrı ile cengildik olup kaldı. Cumuşuz, cakşı. Bari bizde kanattandırat. Kıynalmaya kaldık. Bu ayrı cakşı teknika. Na, bu datasının barı onday olup basılat. Murun bunun barın kolga basacağız. Bu paketlerden bunda yapıp kestirip gelip bunun barın kolga çaktacağız. Bütün uçun oyup olsa, hazır olsa ayrı ile cengildik olup. Bölümde çarpı çatasınız? Biz hazır kişiler kış kuvakta 3,5 milyon 8 milyon geçen çıkarı ortağız hazır. Dana bir günde. Tolk ile kebap emez. Bu yerde hamburger var. Kebapın iki türü var. Açığı, tatlısı var. Anan, bu yerde dayar produksiyonlar var. Şunları da verip de gösterip eteyim. Hazır kuvakta biz 4 türün çıkarı ortağız. Bu nan kebapın tatlısın, canı açısın. Anan burger. Anan bunda kaniterkadan Parijanka деген бар мындай. Бул слоёный камыр, ортосуна карамель начинка салынат. Буйурса, сөтүбүз жакшы салынды. Буйурса жакшы эмелерге даярданып атабыз. Эми количествону көбөйтөлү, бул иши орунда көбөйдү бул цех салынган соң. Азыр канча адам иштейт бул жерде? Азыр бул жерде 21 киши адам жумуш менен камсыздалган. Анын ичинде инженер электрибиз бар, заведующий складтар бар, ар бир территориянын старшыйлары бар жана жардамчылары бар жакта. Негизи бул жакка келген сырьёлордун баарынын сертификаттары бар. Сертификаттарын текшерип, ошол менен алабыз. Бияка эки түрлүү ун колдонулат. Бирөөсү Москва заводунан келет. Биринчи сорт ун. Экинчиси Парижанка деген продукциябыз бар, ага сарыарка деген ун колдоно. Казакстандын эң жакшы сапаттуу уну. Негизи ошо сапатка көп көңүл бурабыз, анан тазалыкты, нормаларын сактайбыз. Бияка кошулмалардын дагы негизи халалын текшеребиз. Халал сертификаты болсо ошо халал сертификаттары менен алабыз. Өндүрүш өнүксө өлкө өнүгөт демекчи ишкерлерди колдоого мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бөлүнүүдө. Заманбап шарттагы ишкананы зарыл болгон жабдуулар менен камсыздоого кыргыз орус өнүктүрүү фонду каржылык колдоо көрсөткөн. Өндүрүш кубаттуулугу күнүнө 50 миң даана продукция өндүрүүгө күчү жетет. Азыр 3,5-8 миңге чейин чыгат. Ийгиликтүү чарбаны баштаганыбызга 2,5 жылдан ашты. Буга чейин кичинекей цехтен баштаганбыз. Орус кыргыз өндүрүү фондунун жардамы менен биздин азыр эки ишканабыз ишке кирди. Ал колбасы менен жана нан чыгаруучу. Анын ичинде бүт жабдыктары Турциядан, Европадан алып келдик. Алар бүт ХАСП жана ISO стандарттарына жооп берет. Азыркы убакта 30га жакын киши оруну бар. Дагы асыда биз көбөйтөбүз деп турабыз. Бүгүнкү күндө 3,5-8 миңге чейин нан чыгат. Бирок бизден
жабдуктарыбыз элимге чейин чыгарганга мүмкүнчүлүгү жетет. Жана бул ХАСП ИСО дегенде биз внутренний рынктан дагы экспорттоого биз азыр даярбыз деп айтсак болот. Жакында экспортко чыгабыз деп турабыз. Бул баягы Казакстанга, Россия, Өзбекстанга деп Орус Кыргыз өнүктүрүү фондуна дагы ыраазычылык билдиребиз. Баягы биздин проекти колдоо кылып коммерциялык жагынан карабай, бул именно инвестиция жагынан карап жакында эле министрлердин кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров келип открытие кылышты. Терең ыраазычылык билдиребиз. Мындай көрүнүш мурун болгон эмес. Бул дагы мен ойлойм, бул бизнесмендерге чоң стимул деп. Асыда биз өнүгүү эле болот деп ойлойбуз. Келечекте компания өндүрүшүн кеңейтүүнү максат кылууда. Азыр 30га жакын адам иштесе, алдыда алардын саны 100га жетет. Экспортко чыгаруу көлөмү да көбөйөт.